Ассалому алейкум, ажеке. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы, иштериңиз? Кудайга шүгүр, рахмат, рахмат. Ажеке, бир эки суроо бар эле сизде. Айтыңыз. Могу мен Россияда жүрүп, бир аз простатит болуп калыптым десең. Анан? Могу таратка барып, тарат сындырып келгенден кийин өтө кургаш, өтө бир аз кыйыныраак болуп атат да. Кургатып деле кийин кагаз койсом, бир аз тамгандай болуп калып атат. Ошол эгерде ички кийимге тийсе, дааратка жарайбы, намазга? Эгерде даарат алгандан кийин тамчыласа, дааратыңыз бузулат деген сөз. А бирок тамчылагандан кийин даарат алсаңыз, ички кийимиңизде жанагы бир эки тамчынын өлчөмүндө болсо, зыяны тийбейт. Ал чоңураак болуп кеткенде, алакан отундай болгондо гана зыян тийгизет да. Ошон үчүн жанагы истинжа кылгандан кийин нары бери басып, 5 мүнөт жүрүп, андан кийин келип даарат алсаңыз, тиги чыга турган чыгып кеткен болот. Ички кийимди күндө алмаштырган пайдалуураак болот. А могу экинчи суроо, ажеке. Могу могу дааратканага барбай эле дарат алышка кандай шарттары бар? Боло берет, кандай. Мындай жуубай эле кээ бир Болот. дарат ала берет. Жарайт. Эгерде кичи заара кылса, анда жууш шарт эмес. Чоң заара кылганда гана жууган милдеттүү болот. Кагаз менен кургактап койсо боло берет ал убакта. Чоң рахмат, чоң. Бактылуу болуңуз, рахмат сизге. Дагы бир угарманыбыз бар. Кээ бир адамдар ушул суроолорду, майда суроону айта берет, айта берет дейт. Анан силер ким силерди тосуп атат? Мындай алпан албан ойлорду айтып, Бухариникидей китеп жазып, Абу Ханифада факих болгонду ким силерди тосуп атат? Ошонун баарын мен аткарып беришим керек болобу? Кээ бирлер чыгып алып эле майда чүйдө суроого жооп бере берет. Менин колуман келген ушул экен. Ал эми сен теолог, урматтуу, же башка бир ошо диний изилдөө серепчи же дагы бирөө кыйындар. А силер чоң аалым боло бергиле, эч ким силерди тыйган жери жок. Ар ким колунан келгенин кылыш керек. Чыгып эле сынагандар эме, Чубак ажы качан кирсең эле ушунун айта берет, дей берет, дей берет. Мен ушунчалык илимим бар, ошону айтып берем, болду. А сен чоң аалым болуп, Пифагор болуп, теорема жазып, ишти кыла бер кадимкидей, эч ким тыйган жери жок. Кээ бир теологдор чыгып алып, биздин молдолор ушундан чыга албайт, көтөрүлө албайт. А сен көтөрүлгөн ким кой деп атат? Көтөрүлмөк турсун, жазып, дүйнөнүн баарын китепке көмдүрүп кой, улуу ойлорду жаз, терең терең пикирлерди жаз, кыла бер, эч ким колуңду байлаган жери жок, урматтуу бир тууганым. А биздин элибиздин деңгээли ушул экен, ушуну сурап атат, ошого жооп берип атабыз. Ушуга дагы бирөө жооп бериш керек. Мен ушул кенемтени толтуруп атам, а сен башка кенемтени толтуруп, ошол имам Бухари, Муслимдин катарына барып жазылып кал, ага эч ким тыюу салган жери жок. Таң каласың кээ бирлерге. Кээ бир ушу мен отурган жерге отуруп алып дагы ушинтип, молдолордун деңгээли мындай, бизде аалым жок деп. Сен аалым болсо, сени ким кой деп атат? Деги эле сенин кылган пайдаңды эч ким көргөн ушул убакка чейин? Бир мамлекетке пайда тийгиздиң ушактан башка, урдагандан башка, же бир илим эмгенген бирөө бир нерсе уктубу, же бир жерге эки адам башын кошсоңор, чогултуп келдиби? Чыгып алып эле сүйлөй бербей, кыйын болуп, мурутту мынтип майлап кой, Чапаевдин мурутундай кылып эле, андай болбойт, урматтуу бир туугандар. Ар ким өзүнүн абалын билип жүрүш керек. Бул кудайдын динине тийишпей жөн жүргөн жакшы болот.